Ertege eң birinci Bismillah деген жакшы амалдардын birinci баштаганыбызда бул иншалла кан чыгаруудан баштайбыз. Айт намаз окугандан соң эле ар бирибиз мынакей кимде мүмкүнчүлүгү болсо 127.500 сом зекеттин нисабы. Ушунча акчасы бар адам ал курмандык чалышы милдеттүү болуп эсептелинет, важип болуп эсептелинет. Бул ибадат. Иракату дам пайгамбарыбыз айткан, курбан айт күнү эң жакшы амал Аллага бул кан чыгаруу болот десе. Анын күнү дагы 3 күн турганда. Мүмкүнчүлүгү болуп туруп дагы курмандык чалбай турган болсо күнөөкөр болот. Күнөөкөр болот. Пайгамбарыбыз катуу айткан. Ал биздин айт намаз окуй турган жерибизге келбесин деген. Мүмкүнчүлүгү бар адамдын сөзүн сүйлөп атам.